Короед, кабык жээчү коңуздар алмаларды стволду тешип кирип эле, ошол жерде айландырып жеп, көпөлөк болуп учуп чыгып эле, ошол жерде кургатып калып атат да. Алмалар тегиз кестик, туугандар. Мына, канча бакытта алма болсо, ошонун баардыгын кестик. Бул акамдын жери. Бул жерде алмаларды алып таштап туруп, ордуна интенсив гиляс кылайын деп атабыз. Айттым, кесиң дедим, буларды эмне кыласыз? 20 000 сомдук алма сатасызбы, сатпайсызбы? Давай полный кесип алып таштап, трактор менен түбүнү каздырып, малалап койсоңуз, эртең тоң кетсе, бул жерге, кудай кааласа, гиляс тигебиз. Гилястын негизги сорт Жайнт болот, кошумча сорт болот, чаңдаштыруу үчүн Фриско дагы коебуз. Үч сорт болот. Бул жерде беш катар батат экен, 5ке 3 схемада тигебиз. Кааласа, тамчылатып сугаруу менен кылат, кааласа, агызып сугарат, себеби суу жакыныраак, жанында суу бар. Кайрак жер, 1300 метр бийиктикте. Ушул жерге ушундай план кылып атабыз. Келечекте бул жерде бак болсо, акчасы дагы жакшы болот, башкасы да жакшы болот. Ушундай, туугандар. Ушул жерге бак кылып алсак, анан кийин сиздер менен опыттарды бөлүшүп, карап турабыз. Ушул жерде менин көзөмөлүмдө болот аз гана жер. Жакшы кылып акама бак кылып берейин. Бул жерде гумусту кылып койду, анан гумусту чыгарып койду. Отундарын жыйнап алса, бул жерде, буюрса, интенсивдүү бак кылабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Кар жаап атат, береке жаап атат, туугандар.